Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген ХБКда жайгашкан мына ушул Элистрой курулуш компаниясы куруп жаткан новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Эң эле жакшы жери, ушул жылдын күз айларында ремонтко тапшырылат экен, туугандар. Документтери так, кудай буюрса, күзүндө алып, ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Сатыла турган ушул квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Дареги, мен турган жер ХБК. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, ХБКдагы запчасть базардын артына машинаңыздар менен мындай аралап жүрүп келсеңиздер, ушул домдун алдына келип каласыздар. Анан мына жакта гипермаркет Фрунзе бар, два прораба. Ошол жактан дагы машинаңыздар менен мындай аралап, ушул домдун алдына жүрүп келсеңиздер болот машинаңыздар менен. Элитстрой курулуш компаниясы курган жаңы домдордун бири. Анан ушул жылдын күз айларында тапшырылат экен. Сатылуучу квартирабыз болсо, туугандар, биринчи подъездде, жетинчи кабатта. Анан мына жакта эки лифт кызматта, эки лифттин местосы бар экен, кийин орнотулат. Эки лифт менен чыгып эле оңго бурулсаңыздар, бул жагы ушул жетинчи кабаттын коридору, көрүп атасыздар, кеңири. Анан бул жакта бир подъездде төрт эле квартира бар экен, туугандар. Азыр колдон келишинче сатылуучу квартира тууралуу маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өзүңүздөр дагы келип, өзүнө чалып, маалымат алып кетесиздер. Жетинчи кабатта жайгашкан. Анан билесиздер, туугандар, кийин строй компания, кудай буюрса, мына жерге брон эшикти орнотуп берет. Квартиранын ичи кум шубак болгон, электромонтаждары бүткөрүлгөн, айнек терезелери дагы уже коюлуп калган, туугандар. Мына киргениңиздерде ушундай прихожкасы кеңири, жалпы аянты болсо 79,5 квадрат метр, 80 квадрат метр чыгып калат мындай айтканда. Мына бул прихожкасы. Көп эле квартирага киргенде, билесиздер, туугандар, мындай прихожкалары тар болуп калат. А бул жерде болсо прихожкасы, коридору кеңири экен. Брон эшикти ачып кирип, каалаган бөлмөңүздөргө кысылбай кирип бара бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 80 квадрат метр чыгып калат. Анан условияларына келе турган болсок, баардыгы берилет экен. Суу, свет, газ, центральный отопление, баардыгы болот. ХБКдагы домдорду билесиздер, көп эле прямой ТЭЦке уланган, өтө жакшы жылыйт кышында. Мына бул зал, туугандар, караңыздар, кеңири экен, конок бөлмөсү. А бул жагы болсо кухня, сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына, туугандар, мына жакта дагы домдор курулуп атат. Элитстройдун эле башка блоктору болуп калат. А бул болсо биринчи блогу, ушул, кудай буюрса, биринчи бүткөрүлөт. Ушул жылдын күздө, күз айларында бүткөрүлөт экен. Азыр ээси мага түшүндүрүп, маалымат берди. Мына, туугандар. Так. Жалпы аянтын айттым, 79,8 квадрат метр. Мындайча айтканда 80. А бул жагы болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, плюс лоджия. Мындай чыксаңыздар, бул жактан домдун арты бүт баардыгы көрүнүп турат. Тынч, сонун. Караңыздар. Так. Документтери так, бүт баардыгы жакшы. Ээлери, туугандар, сөзүнүн ачыгын айтканда, айылдан бир жер үй чыгып калды, ошону алып атабыз дейт. Ошол себептен гана сатыкка коюп атыптыр, туугандар. Эми шартка байланыштуу сатып атат экен. Мына ушундай. Бул жагы болсо мына душ. А бул жагы болсо ажатканасы. Мына жерде дагы бир кладовка кылып койсоңуздар болот, караңыздар, сонун экен. Туугандар, колдон келишинче маалымат бердим. Эки бөлмөлүү квартира, сквозной. Азыркы учурда квартира кумшубак болгон, электромонтажы бүткөн, айнек терезелери ылдый тараптан секин секин коюлуп атат экен. Брон эшик деле коюлат, анан секин ушул жылдын күз айларында, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат экен. Күзүндө келип, ремонт кылып, кудай буюрса, жашай берет экенсиздер. Сонун, туугандар, караңыздар. Баасын айтайын эми. Негизи 80 квадрат метрге жакын жалпы аянты. Ар бир квадрат метр болсо 600 доллардан бааланды. Өтө жакшы баа, туугандар. Анан бирок ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, дагы түшүрүп беребиз деп атат. Ээсине чаласыздар, соодалашасыздар, келесиздер, сүйлөшөсүздөр. Барыңыздарга ийгилик. Сонун баа, туугандар. 600 квадрат, ар бир квадрат метри 600 доллардан бааланды. Анан дагы кеми болот экен.